Кимде ким орозо туткан адамдын оозун ачырса, кана магфиратан ли зунубихи, күнөөлөрүнө кечирим болот дейт. Ушул жерден бир суроо пайда болот. Эгерде өзү орозо туткан адам бирөөнүкүн ачырса, болуптур, ал белгилүү. Бирок кандайдыр бир зарыл себептер менен, кечирип коесуздар, улуу сөздү уят жок, аял затына этек кири келип, төрөтканы келип же катуу ооруган себептүү орозо кармай албай атса, же боюнда болуп калып, балага же өзүнө зыян келиш жагдайда, же баланы сүт эмизүү мөөнөтүндө 2 жыл же 2,5 жылга чейин бала кыйналып калыш коркунучу бар болсо, ушул шариятта зарыл себептерден улам ооз бекитип орозо кармай албагандар дагы бирөөнүн оозун ачырса, ушул сооп берилеби? Ханафи мазхабты Ибн Абидин шейх Раддул-Мухтарда наам, ооба дейт. Шариятта зарыл себептерден Алланын уруксатын пайдаланып, ооз жаап кармай албай калса, орозо туткан адамды ооз ачырса, чын жүрөктөн адал тамак аш менен, анда ошол күнөөлөрүнө кечирим болот деген хадис аларды да камтып алат дейт, унутпаңыздар. Эртең кыяматта мойнун тозоктон азат кылат деп атат. Жалпы денесин Кудай үчүн ниети түз болуп, эл көрсүн эмес, ибадат кылып орозо туткан адамдын оозун ачырган адамга, ошол орозо туткан адамды ооз ачырып атпайбы, коноктоп, жайыл дасторкондон даамсыздырып, ошол берки ооз ачып, батасын берип аткан адам ошол күнү канча ибадат кылса, ошонун сообу кемибестен берки сыйлаган, ооз ачтырган адамга да толук берилет дейт. Факал, ошондо пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, сахабалар айтты да: я Расулаллах, ооба, колубузда болсо, ар бир Рамазандын түнүндө биз ооз ачтырууга даярбыз, бирок кээде ага тамак ашыбыз жок болуп калсачы, ооз ачтырууга эч нерсе таппай калсак, эмне кылабыз деди дегенде, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жооп айтып атат: эгер шарты жок болуп атса, шарт жагдайы жок дегенде, бир курма, финик бар го, бир курма менен дагы, тамыр менен да ооз ачырган адамга ошол соопту берет. Бүткүл күнөөсү кечирилет, мойну тозоктон азат болот, беркинин сообу кемибестен буга дагы жугуштуу болот деген сөз. Же жок дегенде, бир ууртам суу менен оозун ачтырган болсо да, кызмат кылып алып келип, же болбосо ошо бир ууртам сүт менен оозун ачырса дагы дейт. Өзгөчө, туугандар, азыр умра жолу кенен ачылды, Аллага шүгүр. Замзам суусу менен ооз ачырууга аракет кылыңыз. Бул азыр Кудайым берип аткан чоң мүмкүнчүлүктөр.